Саламатсыздар, урматтуу мекендештерим. Бүгүнкү чыкканымдын себеби элге кайрылып, бийликке кайрылып, өткөндө Семик Жапкеевке эл катары мен дагы соц тармактардан көрүп, жаңылыктардан угуп, иш косколду деп угуп жатабыз. Ага эмне себептен иш косколду? Эмне чындыкты айтып койгон үчүнбү? Коррупционерлерди айткан үчүнбү? Бул не деген нерсе? Уялбайсыңар бийлик төбөлдөрү. Ошондуктан айтарым, эгер Семик Жапкеевке иш коскосоңор, биз туруп беребиз. Мен Жаштар кыймылынын партиясынын төрагасы катары мен официалдуу айтам. Барып балдарым менен кандай болбосун жардам берип туруп берем. Бул чындык. Элди силер антип коркутпагыла. Жумалиев окшогондорду аны жоопко эле аны байлыгын эле тоноп албаш керек. Аны камап туруп кустуруш керек. Жоопко сүргүнгө айдаш керек ага окшогондорду. Сарбашевке окшогондор, жана башкалардын баарын. Ооба, мен чоң касат партиясында мүчө эмесмин, кыймылында. Бирок алар чындыкты айтып жатат. Акыйкатты айтып жатат. Ошондуктан, урматтуу Сооронбай Шарипович, сизге кайрылам. Тез аран ичинде мындай кылган токтотуңуздар деп токтотуңуз. Ооба, парламентке, өкмөткө айткан менен пайда жок. Себеби алардын колунан эч нерсе келбейт. Парламентте эле эл сыяктуу, биз сыяктуу өздөрү шайлаган өкмөттү сындай беришет. Абулгазиевдин ордуна өздөрү барса эле жыргатпайт, себеп алар сизге башайт, көнүп алышкан. Өзүнүн функциясын, статустун функцияларын билбейт алар. Жалаң акча санаганды билген адамдар, мыйзам жаза албаганды билген адамдар келген. Касиеттүү кыргыз элим, биз талап кылганды үйрөнөлү. Себеп, шайлоо келтат. Булар түркүн түстүү оюндарын курат жакында. 5 миллион сом барер күрөө. Мына ушуну жокко чыгаралы. Бул 73 миң доллар. Андан сырткары 7%, 5% деп атпайбы? Мына ушуну жокко чыгаралы. Эгер 7% болсо, 170 миң голос салыш керек бир партия. Эгер мындай болсо, айлык арактар келет, элди сатып алып. Биз ушуга жол бербейли. Чындыкты айтыш керек, элде өзүбүздө да күнөө болуп жатпайбы? Маселен, базардагы малдын, майдажандык малдын баасы 5 миң сомдон кем эмес, кой эчкинин баасы. А биздики болсо шайлоонун убагында 1000 сомго сатылып кетип атпайбы? Малдан ылдый төмөн түшүп кеттик. Катуу тийсе кечирип коюңуздар, бирок бул чындык. Мамлекетибиздин келечегин сатып атабыз. Бир 300дөй бай бар мамлекетте, талап тоногондор. Мына ошолор басып алган мамлекеттик кызматтарды. Үй бүлөсү менен, жек жааты, бала бакырасы менен. Мына ошолорду токтотушубуз керек. Андан сырткары Сооронбай Шарипович, эмне үчүн дагы коррупционерлер бар, жана мамлекет талкалап тоногондор бар. Абдил Сегизбаевке иш косколбойт. Акаевдин убагында аналитик болуп жүргөн, өзүнүн кесиби агроном. Талгарбеков алаксакал камалып чыкты, бирок ошол жеке менчиктештирүү деп далай нерсени талкалаган. Айыл чарба министри болгон. Ал киши дагы. Токой Шалиева деген эжебиз бар. Ысык Көл областынын губернатору болгон. Токой чарбасын жокко чыгарган. Садыбакасова деген бар. Акаевдин убагында да Майрам менен ошо Токой Шалиевке жакшы болчу. Бакиевдин убагында ак жол менен депутат болгон. Эмне үчүн улар жоопко тартылбайт? Индира Жолдубаева деген бар. Чолпон Баекованын туугандары. Bir gün tergөө кызматында иштеген эмес, бирок ген прокурор болгон. Эмне үчүн бул жооп бербейт? Жаныш Устембеков деген бар. Азыр Тажикстанда элчи, Кыргызстандын. Бизди бул эмне үчүн жооп бербейт? Булар эмне башкачабы? Ошол да Акаевдин убагында чоң кызматтарда иштеген. Кайсы жерде Майгөл сүт болбосо ушулар жүрө булар. Срок давностун жокко чыгарыңыз. Кээ бир айтып жатат, президент конституциянын гаранты деп. Жок, президент конституциянын гаранты эмес. Андай азыр мыйзамда жок, алынып салган. Эмне үчүн жанагы Эмилбек Саламатович Капытагаев, бул Акаевдин, Бакиевдин, Атамбаевдин убагынан бери эле жакшы кызматтарда келтат. Балдар да жакшы кызматтарда келтат. Азимбек Бекназаров элчи болду, чоң саясатчы. Өзү Малайзияга элчи болуп кетти.
Урсулан улуу баласы ак үйгө кирди, айыл өкмөттөн түз автомат турду ак үйгө секирди. Бир баласы Турцияда консулдун референты болуп кетти. Эмне булардыкынан башка бала жокпу? Булардан башка акылдуу жокпу? Мындай ондоп, жүздөп саналат булардыкы. Эчтеке билбеген чоңдордун балдары отурат, чынын айтыш керек. Эчтеке билбеген. Эл үчүн күйүп дагы жүрбөгөн. Эми го Азимбек Бекназаров кичине күйүп жүрөт. Ал эчтеке билбеген шаардык кеңеште, айылдык кеңеште, таможныйда, Финполда, СМБда баардык жерде ушу байлардын балдары келип атат. Касиеттүү кыргыз элим, биз биригип бир чечимге келели. Ооба мен дагы чоң казактан мүчө эмесмин, бирок алардын идеясын, максатын мен колдойм. Кош колдоп колдойм. Касиеттүү кыргыз элим, сиздерге кайрыларым. Биз дагы айтып туралы. Райондун жетекчилерин, акимдерди, шаардын мэрлерин, областтын губернаторлорун, министрларды бүт айтып туралы. Эгер айта албасаңыздар, бериңиздер фактылар, далилдерди. Биз айтып турабыз. Талап кылабыз булардан. Чындыкты айтып талап кылабыз. Маселен, райондун кээ бир район акимдерин, областтын губернаторлорун билем. Бир көпүр оңоло турган болсо, 1 миллион, 2 миллион тегендеги акча кете турган болсо, ага 10 миллион деп смета түзөлүп атышат. Транспорт министри, ошол район аким шаарлары баары, мэрлери, район акимдери, шаарлардын мэрлери, областтын губернаторлору, транспорт министри менен байланыштылар. Баары мафия. Элдин жоон терисин сыйрып бүткөн булар. Анан кээ бири кошомат кошпосоңуздар, тигил бай жыргатып атат, бул бай жыргатып атат деп жок. Жерин саткан, элин тентиткендер ушулар. Ондогон, жүздөгөн завод, фабриканын баарын талкалап, менчиктештирип, гектарлаган жерди итпекер алышкан. Маселен, 5000 сом терегинде алган жерлерди сотугун. Кийин аны $1000 ашык сатып алат. Турак жай салганда бир 5 сотук жерди 5-10 миң долларга аласыздар. Алар убагында 5000 сомдон алган сотугун. Сотугун бизге $1000 ашык сатып алат. Ана ошолорду кантип колдойсуздар? 1000 деген кишинин эмгек акысын жеп алып, 100 кишиге жардам берип кой сүйүнүп жүрөсүңөр. Жок. $400 турган контейнерди булар $180 миң сатып алат деп элдер ыйлап келип атат. Айланайын тургандар, менин да башым бирөө силердики сыяктуу. Бирок эл үчүн качан күйүшүбүз керек? Мени коркутуп, үркүтүп жатат. Бирок мен андан коркпойм. Мейли камаса камасын, бир шылтоо таап, Кудайдан коркпогон, жүрөгүндө ыйманы жок адамдардан баардык жамандыкты күтсөк болот. Бирок коркуп жүрүп каяка барабыз биз? Биздин бир гана мекен бар, ал Кыргызстан деген мекен. Мен Кыргызстанды сүйөм. Ооба кээ бир адамдар айтышы мүмкүн. Мамлекет мага эмне кылып койду деп. Жок. Мамлекет мага эмне кылып койду дебейм. Мамлекетке мен эмне кылып койдум деп чыгышыбыз керек. Биз 1 кыргызбы, 3,5 миллион кыргызбызбы, 6 миллион кыргызбызбы? Мамлекет деген көз карандысыздык статусубуз бар көз каранда. Уйгурлар жүрөт 40 миллиондон ашык, дунгандар жүрөт 18 миллиондон ашык. Дүйнөсүндө курттар жүрөт 70 миллиондон ашык. Мамлекети жок. Ошондуктан мамлекетибизди үчүн биз күрөшүбүз керек. Мен азыркы чынын айтайын, урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сиз шайлаган эмесмин, чындыкты айтыш керек. Ошон үчүн жумуштан кеттим. Мен Атамбаев, Бакиевди шайлаган эмесмин. Азыр сизди шайлагандар басып алган, билими бар, жогун баары лептеп шайлоодо иштегендин баары. Бул не деген нерсе? Парламент менен өкмөт чече албайт. Баарыбыздын алыбыз жеткен парламент болуп жатат. Бирок сиз кана чечесиз? Туура реформа жүргүзүп, иллюстрацияны киргизип 90% жасалаңыз ошолорду. Айланаңыздагы байларды Акаевдин убагында Акаевди экинчи Ленин деп мактагандар. Бакиевдин убагында Бакиевди ата дегендер. Атамбаевдин убагында Атамбаевди журт башы дегендер. Азыр айланаңызда жүрөт. Мына ошолордон кутулбасаңыз, акыры сиздин түйүңүз куша жетет. Эл бышып жетилип келатат. Урматтуу касиеттүү кыргыз элим, эгерде факты болсо, жана райондун деңгээлиндеги, областтын, дагы айтам, республика бериңиздер, биз айтабыз. Өлтүрсө бизди өлтүрсүн, камаса бизди камасын. Корко турган эч нерсебиз жок. Эч нерседен коркпойбуз. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн алтын башыбыз садака чабабыз.
Андан коркпойбуз. Эмне үчүн окудум? Эмне үчүн билим алдым? Ушу элиме жардамым тийсин деп окудук. А Сеймик Жапеки окшогон жигиттерди биз салып бербешибиз керек эч качан.